Bu zamandır andamesi bul sabahtı ulantalı. Demek ki HTML dili boyunca biz sabahtı ulantalız. Biz ötken sabahta mınakı şu HTML dilinde programmalı için Notepad++ tekstik redaktörünü ulantalımız. Biz uşu jirge bugün şu HTML barakçasının jalpı karkasın düzötkenbiz. Jana tek jönünde jalpı düşünün alabız. Эми жалпы каркасын көрсөтүш үчүн ар бир тегдин баарын жазып отуруунун кереги жок. Башкача айтканда ар бир HTML баракчасында же веб баракчасында сөздөрдө бул каркас болууга тийиш. Ошондуктан мен ал каркасты шаблон катары көчүрүп койдум кошумча материалдарга. Ошол кошумча материалдан эле биз азыр бул жака көчүрүп келип, андан кийин анын ар бир тегин жакшылап түшүнүүгө аракет кылалы. Анда эмесе өзүңүздөрүнө эле дисктеги кошумча материалдар деген папканы ачып, ал жерден шаблондор деген папканы ачсаңыздар, HTML page template деген текстик документ бар. Мынакей ушул текстик документтеги ушул HTML баракчасынын каркасын көчүрүп алабыз дагы бул жактан. Анан кийин биздин Notepad++ программасына келип, бул жака ставить деп көчүрүп келип коебуз. Эми эң биринчи кезекте албетте биз ушул документибизди сактап алалы веб баракча катары. Андан кийинки ишти улантабыз. Демек сакташ үчүн эмне кылабыз? Файл, сохранить как. Мен сизге кеңеш берет элем. Бул HTML курсун окуп үйрөнүү бүткөнчө жумушчу столдо болобу, же С дискинде, же Д дискинде болобу. Өзүнчө менин сайтым деген бир папка түзүп алыңыз жана ошонун ичинде бардык материалдарды, бардык баракчаларды сактап турушуңуз керек. Мен рабочий столго же жумуш столго түзөм ал папканы. Демек каалаган жерине оң жагын басып создать папку дейм дагы. Бул папканын атын менин биринчи сайтым деп ат коюп коелу. Менин биринчи сайтым. Так, түздүк мынакей. Эми ушул папканы ачып, анан дагы бир кеңеш, ар дайым биринчи баракчаны, башкача айтканда канча барактуу сайт түзсөңүз дагы эң биринчи баракчасын индекс деген ат менен сакташыбыз керек. Эмне үчүн экендигин азыр айтып берем. Анткени браузер ушул сиздин сайтыңыздын дареги менен издей баштаганда сайтты, ал эң биринчи эле ушу index.html деген баракчаны издейт. Башкача айтканда эң негизги баракчаңыз сиздики ушу индекс менен башталыш керек. Демек индекс деген ат коебуз англисче. index.html. Эмне үчүн дегенде, албетте биздин веб баракчабыздын кеңейтилиши же болбосо типи HTML болушу керек. Ошондуктан биз ар бир сактаган баракчабызды HTML деген кеңейтилиште сактайбыз. А жөн эле сактап койсоңуздар, анда бул текстик деп эле болуп калат. Ошондуктан биз HTML дегенде мынакей мына ар бир аттын жанына кошуп жазабыз. Демек түшүндүңүздөр, сөз түрдө биринчи барагыбыз индекс деген ат менен башталыш керек экен. Сохранить. Мынакей биз сактаганда HTML баракча катары бул ошол стилди алып калды. Эми ар бир сапчаны өзүнчө түшүндүрүп баштайлы. Демек биринчи doctype. Doctype деген doctype деген сапчабыз бул эмнени түшүндүрөт? Биринчи сапчабыз биздин браузерге биздин баракчабыз кайсы типте же болбосо кайсыл тилде жазылган ошону түшүндүрөт. Биринчиден HTML тилинде жазылганын түшүндүрөт жана ал HTML тилинде канчанчы версиясында жазылган мына ошону көрсөтөт экен. HTML 4.01 деген версиябыз бул азыркы кезде эң кеңири таралган, башкача айтканда көпчүлүк сайттардагы веб баракчалары, HTML баракчалары ушул тилде түзүлөт. Ошондуктан биз дагы ушул 4.01 деген версиясын колдонобуз. А transitional деген бул андан кийинки версиясына да өтүүгө мүмкүнчүлүк бар дегенди түшүндүрөт да. Башкача айтканда мындан кийинки азыркы кезде HTML 5 версиясы чыгып калган, аны дагы ошо ушул эле тегтердин жардамы менен ушул эле структура менен түзсөк болот дегенди түшүндүрөт.
Бул ошол андан кийинкиси бизге кызыгы деле жок. Андан кийин HTML мынакей негизги тегтердин башталышы. Тег дегенибиз эмне? Тег деген мынакей мындай болгон англисче ар кандай бир командалардан турган. Башкача айтканда, бул ошо браузерге керектүү команданы түшүндүрүп берүүчү тилдин конструкциясы. Башкача айтканда, команда деп койсок болот. Биз ушул ар бир команда менен ушу браузерге биздин текстибиз же сүрөтүбүз кандай көрсөтүлүшү керек ошону буйрук беребиз. Тек деген демек ушундай түшүнүктү түшүндүрөт экен. Эми бул жалпы структурасы ушу HTML баракчасынын. Буну түшүнүү үчүн бизге мынакей төмөндөгүдөй бир сүрөт жардам берет. Мына HTML барагынын структурасы. Мисалы, бул HTML баракчасы болсо, HTML деген тегтер, мынакей сөз түрдө булар парный тег деп же болсо түгөйлүү тег кыргызча айтканда тег. Демек түгөйлүү дегенибиз бул ачылуучу тег бар, мынакей HTML деп мындай болгон кашаларда ачылат жана жабылуучу HTML тег. Жабылуучу тег сөз түрдө slash сызыкчасы менен башталат. Ошондойло head теги бул башы деп аталат. Демек англисчеден которгондо head башы дегенди түшүндүрөт. Башкача айтканда биздин документибиздин эң башы заголовок орусча айтканда баш сөз кыргызча айтканда. Жана body. Мынакей калган биз колдонуучу тегдин баарысы мынакей ушул body деген тегтердин ичинде жайгашкан болот. Мынакей жалпысынан ушул. Демек HTML теги деген бул контейнер экен. Ушул контейнердин ичинде биз калган тегтерди киргизе берет экенбиз. Head башы жана body бул тулкусу же теаласы деп айтсак болот экен. Мына ушуну менен эми карап ар бир сапты карап көрөлү. Демек HTML теги бул контейнер болду. Head теги башы. Эми ушул head тегинин же болбосо башкы тегтердин ичинде эмнелер камтылган? Бул экинчи сап мета деген тег. Мета тегдин кызматы абдан көп. Бул жердеги кызматы бул ушул жердеги документти UTF-8 деген кодго келтирүү. UTF-8 деген код эмнени түшүндүрөт? Бул кодду эмне үчүн коебуз? Негизи ар кайсы өлкөдө ар кандай тил менен сүйлөшөт. Мисалы биздин өлкөдө кыргыз тили. Сайт түзсөк да биз кыргыз тилинде сайттарды түзүшүбүз керек. Ал эми ошол ар бир тилдерде ар кандай кодторду колдонбош үчүн бул жалпы универсалдуу бардык тилдер үчүн универсалдуу код киргизишкен. Мынакей UTF-8 деген ошол универсалдуу кодду түшүндүрөт экен. Charset деген ошо символду түшүндүрөт. Демек биз ар бир түзгөн баракчабыз же болбосо HTML баракчабыз болобу, веб баракчабыз болобу, демек ушул UTF-8 деген кодунда болуш керек экен. Эми мынакей ошону карап көрөлү. Андан кийинки тегибиз болсо, демек мета теги ушул кодторду түшүндүрүүчү, коддоочу ошол баракчабызды тег болду. Эми андан кийинки тегибиз бул title. Title деген албетте баш сөз, орусча айтканда заголовок. Эми карасаңыз, бул жерде заголовокто баш сөз деп жазылып турат, бирок өбүз мынакей момундай болуп калды. Эмне үчүн мындай болуп калды? Анткени биздин кодировкабыз азырынча же болсо кодубуз ANSI деген кодто турат мынакей. Ошондуктан биздин өбүз туура эмес болуп атат. Аны туура кылыш үчүн биз эмне кылабыз? Аны үчүн биз кодировка дегенди басабыз дагы преобразовать в UTF-8 без бом деген бар. Мына ушуну басабыз. Эми карап көрөлү. Кодировка мынакей азыркы учурда биздики UTF-8 без бом деген турат. Эми бул жерге үнү кайрадан жазып көрөлү. Аны үчүн кыргызча тилге которобуз. Андан кийин мында эми ө деген сөз тамгабыз туура чыгып атат. Мынакей UTF-8 деген коддоо ушуну түшүндүрөт деген деп айтсак болот экен. Мына head тегтеринин негизги функциясы ушул. Андан кийин биздики body теги. Body теги. Мына ушул body тегинин ичинде биз керектөөчү мындан кийинки сабактарда жазуучу тегдин баары мынакей ушул body тегинин ичинде болот. Эми жалпысынан мынакей биз каркасын түздүк. Менин оюмча бул каркас сиздерге түшүнүктүү болду деп ойлойм. Башкача айтканда HTML баракчасынын негизги структурасы же каркасы мына ушул болуп эсептелинет. Эми бул каркас ар бир
баракчада түзүп аткан биздин баракчабыз да ушул болушу керек. Эми мынакей title деген баш сөз сапчасы кайсы жерде көрүнөт, ошону көрүшүбүз керек. Биз мынакей жана бул документти сактадык, ан үчүн жумуш столго биз менин сайтым деген биринчи сайтым деген папка түзгөнбүз. Мынакей ушул папканы ичин ачсак, мынакей индекс деген биздин веб баракчабыз же болбосо HTML баракчабыз сакталды. Мына карап көрүп отурсаңыздар, бул жерде TV HTML баракча. Башкача айтканда, муну ачуу браузерде ишке ашат. Аны ачып көрөлү азыр. Демек, ачып көрсөк, мынакей биздики ошол баракчабызда азырынча эч нерсе жок. Эмне үчүн эч нерсе жок? Аны түшүнүктүү анткени биз азырынча эч нерсе жаза элекпиз. Эми муну жаап коебуз дагы, кайрадан Notepad'ды ачабыз. Бул жерге эми мисалы мынакей body дегендин ичинде бир сөздөрдү жазып көрөлү. Мисалы менин жанандай эле биринчи веб баракчамды коелу. Мынакей сиздер документке өзгөртүү киргизгенде бул жердеги дискетабыз кызыл түрдө болот. Бул башкача айтканда документ сактала элек деген түшүндүрөт. Ал үчүн биз дискетанын сүрөтүн басыптыр да, ал документти сактап коесуз. Мына азыр ушул да көк түрү келди. Эми кайрадан жанагы файлыбызды ачалы. Эмне деген сөздү чыгат? Мына менин биринчи баракчам. Азыр сиздерге көрүнбөй атат окшойт. Мынакей жанагы сөздү киргиздик, менин биринчи баракча, веб баракчам деген сөз чыкты. Башкача айтканда, бул веб баракча. Сиз башкача айтканда веб биринчи веб баракчаңызды түздүңүз. Ал эми жанагы title деген тектин ичиндеги сөз мына жердеги вкладка деп коебуз. Ушул вкладкада баш сөз же болбосо заголовок деп чыгып калат. Башкача айтканда эмне деген сөз жазсаңыз, ошол сөз баш сөз сөздүгү title тегинин ичинде мына ушул жерде чыгып турат. Менин биринчи баракчам деп. Мынакей биз демек ушул сабакта жалпы тег деген эмне экенин түшүндүк. Андан кийин жалпы эле веб баракчанын структурасын же каркастык структурасын карадык. Ушуну менен бул сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта болуңуз.